Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн число 13-июль 2025-жыл. Ноокат мал базарындабыз. Буюрса, бул видеобузда чөптөр тартып чыгарабыз. Пресс, саман, чөп кандай болуп калды экен? Эң кызыктуу видеолорубуздун бири. Чөптүн баасы кандай болуп калды экен, буюрса, чогуу көрөбүз. Мына портердеги чөп 255 сомдон сатылыптыр. Мына 255 сомдон сатылыптыр. Бирден лайкты басып, туугандар, ушул биздин Байкес каналга сөзсүз катталып коюңуздар. Сиздерге ар дайым пайдалуу, кызыктуу видеолорду, буюрса, чыгарып турабыз. Азыр эми ушул чөп эң кызыктуу болуп аткан маалы, той чогултмай маалы. Канча берип койдуңуздар? 320дан бербей атат. Бул каяктыкы экен? Кара Суу. Жаңы Арык. Салмагы жакшы деп атасың? Тартсаң чыкпайт да бар. 320дан бербей атат. Кирип кетиш керек эле да. Бош болгондо берем ошого. Канчага барды? 320бы? 320дан. 320дан бербей атат. Ал эми сиздер жакта кандай болуп атат, баасын жаза кетсеңиздер. Анан мына бул дыйкандарга да бир кулактандыруу. Мына пресстерди пресс эткенде, ошол сатууга пресс этсеңиздер дагы, бир аз мындай салмагына көңүл буруп, чоң кичинесине ошого да көңүл буруп чыгарсаңыздар, бул жактагы адам дагы, мисалы, ыраазы болуп жедирсин уйларына. Мисалы, азында булар 320, 300 сом болуп атат да. Муну мында жибин чечсең, аз эле чыгып калат да, жеңил болот. Ошого бир аз көңүл буруп, салмактуураак кылып чыгарсаңыздар жакшы болот, берекелүү болуп. Чөп канчадан экен, билбедиңиздерби? Эгеси жок экен бунуку. Ассаламу алейкум. Сиздерден бекен? Чөп канча экен? 250 сом. Каяктыкы экен, ага, бул? Көкбел. Мына? Бул дагы. Мындан пул ошолбу? 250 сом. Салмагы жакшы эле экен. Салмагы зор. Мына? Чаңыр алып бергиле. Мына билбедиңиздерби? Бирок мына сал кичинерээк экен да мынага караганда, пресс. Пресс кичине экен да мына. Мынага караганда. Узундугу деле мынага чейин эле экен. Ол 255 кетти мына ол. 255 ми? 255. Кайсысын багып атасыздар? Мынаныбы? Мына канча берип койдуңуз? 190. 190 сомдон мына чөптү. Бул көк чөбү окшойт. Мына беде кимден экен? Мынаны багыл тау дейм, канча берип койду экен, билбедиңизби? Канча берип койдуңуздар? Канча берип койдуңуз? Багылтасызбы? Канча пулу? 235 сомдон кылып атам. 235тен. Бул кандай чөп болду бул? Аралашма чөп экен, экспорт. Аралаш тең. Каяктыкы бул чөп? Көкбел. Көкбел. Аха. Соодаңыздар берсин, акалар, а? Мына беден билбедиңизби, ака? Пулун? 350. Калганы мындай ичине аралашкан. Uraveradi, mol yuraveradi. Пул канча экен, ака? Пулу бул сатылып кетти. Канчадан кетти? 200 сом. 200? Канчадан? 260. 260 сомдон мына сатылыптыр. Чөп. 260тан. Мына бедени 200дөн деп алдап эле койду. 350 сомдон, а? Каяктык бул, ака? Кара суу. Салмагы жакшы эле экен мындай, оорлугу. Канча сурады, ака, базар? Сурадыбы? Сурай элек, а? Номер калтырасызбы? Болду. Соодаңызды берсин, ака. Ээси жок го көпчүлүгүнүн эле. Мына саман канча экен, а? Сизден эмеспи? Билбейм да. Саман кимден экен? Ha. 200, а? Будайбы же арпабы? Будай, будай. Будай, а? Каяктык экен бул? Өзгөн. Чөп канчадан кетти? 250 сомдон сатылыптыр. Чөп, таза чөп. Мына саман. Саман кимден экен, билбедиңиздерби? Пул канча экен? Канча? 200, а? Будай, арпа? Аралаш. Аралаш. 200 сомдон дейт. Чөптөр ушул 250 сомдон экен да. 250 сомдон, 255 сатылганы бар экен, 260 сатылгандары бар. Сатылдыбы бул, ака? Сатылдыбы? Канча пулу? Будай, арпа? Будай. Будай 200 сомдон дейт. 200дөн. Жакшысыңбы? Канча саман? Саман 200. Арпа, будай? Аралаш. Аралаш, а? Таза чөп канча же бедеби? Бул канча экен? 310. Жакшысызбы? Атакул. Салам алейкум. Чөп өтө көп. Баасы дагы бирок ошондой. Hoş geldin, eş berasiz. Eş bilan berasiz. Ya bunu эмес да, муну башка. Буну эмес. Саман, будай бар пабы? Будай, будай. Пул канча экен? 190 деп атам. 190. Салмагы жакшы эле экен. Салмагы жакшы эмес. Аха. Дегенге мен эме кыла албадым. Беде канча экен, билбедиңиздерби? Пулун? Самандарчы? Самандар 200дөн. 200, а? 200. Аха. Будай саман же арпа? Арпа, а? Соодаңыздар берсин. Бул чөп канча экен, ака? Чөп канча? 300 сом. Каяктык экен бул, ака? 300 сом дейт. Мына, туугандар, мына ушинтип, буюрса, видеобузду жыйынтыктайбыз. Бааларын билдиңиздер. Чөптөр ушул 250, 240, 190 сом, 260 сом экен. Самандар ошол 190, 200, ошондой. Беделер 320, 330, 350, ошондой экен, туугандар. Лайктардан басып, бирок чөп мына базарга батпайм, мына сырткарга да чыгып кетиптир.